Өлкө башчысы Алмазбек Атамбаев бүгүн Орусиянын окумуштуу тарыхчылары менен Алтай цивилизациясы долбоорун мындан ары алдыга жылдыруу маселесин талкууга алды. Жолугушуунун жүрүшүндө мамлекет башчысы окумуштуу тарыхчыларды Кыргызстанга келип, эл аралык форумдун ишине активдүү катышкандыгы үчүн ыраазычылыгын билдирди. Окумуштуу тарыхчылар форумдун өткөрүлүшү боюнча дагы жалпы эле Алтай цивилизациясынын изилдөө идеясы туурасында дагы таасирлери менен бөлүшүп, анын актуалдуулугун жана Евразия аймагындагы маанилүү бириктирүүчү ролун баса белгилешти. Өлкө башчысы Алмазбек Атамбаев менен окумуштуу тарыхчылар Алтай цивилизациясы долбоорун мындан ары алдыга жылдыруу боюнча пландарды талкууга алышты. Мамлекет башчысы кыргыз элинин тарыхынын кыйла бөлүгү Алтайдын аймагында өткөндүгүн, ошондой эле Алтай тектүү элдердин тили жана маданияты окшоштугун эске алуу менен жалпы Алтай тектүү элдердин биримдик идеясын терең изилдөөнүн жана жайылтуунун өзгөчө маанисин баса белгиледи. Бүгүн президенттикке талапкерлер кыргыз тест тапшыруунун эреже жол жоболору менен таанышышты. 4 субтексти кайсы бөлмөдөн кантип тапшыра ала тургандыктары тууралуу маалыматтар берилди. Эртең алгачкы талапкерлер мамлекеттик тилди билүү боюнча тест тапшырып баштайт. Эртең тест тапшыра тургандар Назарбек Нышанов, Өмүрбек Текебаев, Темир Сариев жана Арстанбек Абдылдаев. Тесттин жыйынтыгы ошол эле күнү берилип, нааразы болгон талапкер 3 күндүн ичинде арыз менен кайрылып, кайра тапшырса болот. Казакстандын тышкы иштер министрлиги Египет бийлигине кайрылып, Каирде дайынсыз жоголгон 6 казак студентин издөөгө жардамдашууну өтүндү. 22-24 жаштагы студенттер Египеттин баш калаасында араб тилин окуп, бир батирде чогуу жашап жатышкан. Алар 20 июлдан бери үй бүлөсү менен байланышпай калган. Тышкы иштер министрлиги изделип жаткан студенттер экстремисттик идеяларга берилбегендигин ырасташты. Беш күндөн бери сокулук суусуна агып кеткен кыз изделүүдө. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги кабарлагандай, 19 июлда сокулук районундагы Төшбулак айылындагы сокулук суусуна 10 жашар кыз агып кеткен. Куткаруучулардын издөө иштери азырынча жыйынтык бере элек. Кызды издөө иштерине өзгөчө кырдаалдар министрлигинин жергиликтүү бөлүмүнөн 8 куткаруучу тартылган. Алар бүгүн суунун агымы менен суунун жээгинде издөө иштерин улантышкан. Эскерте кетсек, суусамырда 14 жашар кыздын сууга акканы кабарланып, куткаруучулар анын денесин издеп башташкан. Анткени менен азырынча жыйынтык боло элек. Өзбекстандын Кашкардария облусунда 47 жаштагы жергиликтүү тургун жана 16 жаштагы өспүрүм кээ бир кемирүүчүлөр жана генелер таркатуучу жугуштуу ысытма оорусунан каза болду. Ушул жылдын май айынан бери аталган облуста жашоочуларды гене чагып алган 98 учур катталган. Азаттыктын өзбек кызматынын маалыматына караганда, Кашкардария облустук ооруканасынын дарыгерлери 2 бейтаптын өмүрүн сактап кала алышкан эмес. 2 бейтаптын тең геморрагиялык ысытма менен ооруп жаткандыгы ырасталган. Алардын абалы оор болчу. Интернет сайттарынан алынган маалыматтардын маани маңызына Оштубу телеканалы жооп бербейт.